Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Бүгүн 14-январь 2019-жыл. Биздин бүгүнкү кайрылуубуз Ош шаардык жол коопсуздугун көзөмөлдөө кызматынын башчысы, милициянын полковниги Шакиров Шайырбек Шакировичке арналмакчы. Буга чейин өзүңүздөр көргөндөй, биз 14-декабрь 2018-жылы YouTube каналга аталган кызматтын нөөмөтчүк кызматкери, милициянын капитаны Гапаров Акыл тууралуу маалымат бергенбиз. Ал маалыматта аталган капитан өз кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, өз укуктарынан жана милдеттеринен аша чабып, одоно мыйзам бузууларга жол берген. Бирок ал маалымат интернет талаасына жана тийиштүү көзөмөлдөөчү кызматкерлерге жиберилген соң, эч кандай жыйынтык жана аталган кызматкерге чара көрүлбөгөнү бизге белгилүү болуп жатат. Себеби 14-декабрь 2018-жылдан кийин да бизге шаардын ар тарабынан айдоочулар жана кайдыгер карабаган жарандар бизге чалып, аталган кызматкердин үстүнөн даттанышкан. Демек, сиздерге бир эле чыгарылган материал жетиштүү болбойт экен. Ушул сыяктуу кызматкерлериңиз элдин канын соруп, сыздатканын сыздатып эле жүрөт. Шайырбек Шакирович, эгерде 14-декабрь 2018-жылдагы биз чыгарган материал сиздерге аздык кылса, анда сизге дагы бир далил бар. Бул видео 28-декабрь 2018-жылы сиздердин ишканаңыздардан алыс эмес жерде тартылган. Андыктан сиз жетекчи катары аталган кызматкериңизге тийиштүү чара колдоносуз деген үмүттөбүз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Жакшысызбы? Здравствуйте. ДТП болду, ака. Я? ДТП болду. Атың ким эле? Мырзабек. Мырзабек? Ооба. ДТП болду, ака, бул жерде. Вызов менен келдик. Вызов менен келдиңиз. Кайда ДТП болуптур? Жүрүп, алып барып көрсөтөйүн. Жок, бул жерде ДТП көрбөй атам мен бул жерде. Мырзабек, алып барып көрсөтөйүн. Камераңыз жок, частный машинада кылып атасыз. Иним? Жеке машинада. Мырзабек, Ооба, угуп атам. Мырзабек. Угуп атам, сүйлөй бериң, сүйлөй бериң, сүйлөй бериң, сүйлөй бериң, ака. Мырзабек, Угуп атам, ака. Айнанайын. Өчүрүп турсаң бир. Же мыйзам бузуп атасыздар чындыгында, ака, туурабы? Мырзабек. Мыйзам Мен бузуп азыр атасыздар. мына жерге чакырдым, мен келди. Мен өтүп кеткенде турат элеңиз, ака. Жок, Мырзабек, өчүрүп турсаң, мен сага сүйлөшөйүн. Сүйлөшөйүн. Жок, сүйлөй бериң, Жок, сүйлөй бериң, сүйлөй бериң. Сүйлөй бериң, ака. Угуп атам, ака. Азыр келди, мен азыр эми келди азыр. Канчаңыз Жок. болду келгениңизге? Азыр канча, буквально бир 10 минут болду дейт. 10 минут болбоду, ака. Алдама, ака. Иним, отуруп тур. 10 минут болбоду, ака. Өчүрүп турчу, Болон, айнанайын. ака. Мыйзам бузуп атасыз да, ака, чындыгында, Өчүрүп туурабы? тургун, ака. Өзүңүздөр үлгү болушуңуз керек кайра, ака, бизгечи. Хорошо, мыйзам бузуу жок бул жерде. Мен вызов менен чыктым, айнанайын. Жок, вызов кана, бу жерде ДТП болгон жок го бу жерде. Жок, буну эмнеге өчүрөм, ака? Жок, мен өчүрө албайм, ака. Жок, өчүрө албайм. Жок, Мырзабек, иним. Эмне себептен тура аласыз сен? Болду, болду. Өчүрсөң болду. Мырзабек, өчүр. Жок, айтың, ака, эмне себептен турат болду? Мырзабек, мен бул жерге вызов менен келдим, айнанайын, иним. Вызов менен келген жоксуз, ака, бу жерде. Кана тостор жок бул жерде, иним. Тостуңузга азыраакта кетти го. Ким кетти? Азыраакта фиксация болду, ака, Кана коюңуз. фиксация? Көрсөтүң мага. Эми фиксацияңыз. Бул себептен турасыз, Жок, бул ака. жерде. Коюңуз, ака, бул жерде турган болбойт, сиз ДТП болгон жерге барган турасыз, туурабы, ака, сиз? Мырзабек, иним. Кана немеңиз? Эми Мен вызов менен келдим мына жерге, иним. Сиз айтып турасыз, 10 мүнөт турасыз, 10 мүнөт турасыз, туурабы? 10 мүнөттөн, 10 мүнөттөн көптөн бери турасыз бул жерде. Өчүргөн, иним.